Қалың түшкен қардан олам ел аралық Манас аэропорты ішін тоқтотты. Бұға байланышты 10 қаттам. Учып қону өз уақытысынан қармалуыда. Стамбулдан шыққан түрк ава жолдары жана Дубайдан учып келген Fly Dubai компаниясының ава кемелері Ташкенттен запастағы аэродромына жөнетілген. Түнкі рейстерден бары еш тоқтолдықсыз атқарылғаны айтылады. Учақтардың учып қонусы саат 6:30-дан тарта тоқтотылған. Учып қону тілкесін қардан тазалау іштері саат 11-ге чейін жүрмекчі. Ош облысының Чоңалай районындағы Сырытаждар отқорған Қарамық уна жолында екі рет қар көшкі түшіп, натыйжада Дэу Матис унасын басып қалған. Бұл турасында өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка алайык, окуя 5 февраль күнү саат 18:40 жана 19:34 болгон. Жерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кызматкерлери жана карды тазалоо үчүн тиешелүү техника тартылган. Унанын ичиндеги 2 адам куткарылып, учурда абалы туруктуу экендиги айтылат. Алар өз машинасы менен жолун улантышкан. Бишкек Ош уна жолунда бензовоз оодарылып калды. Жол кырсыгы 5 февраль күнү саат 15:30 чамасында катталган. Баткен облусунун 42 жаштагы тургуну өзүнүн DAF үлгүсүндөгү унаасы менен Ош шаарына 34610 литр солярка ташып бара жаткан. Ал Бишкек Ош жолунун 424 чакырымынан рульга ээ боло албай бензовоз оодарылып кеткен. Айдоочу эч жеринен жаракат алган эмес, бирок майы төгүлүп материалдык чыгымдарга учураган деп билдиришти Жалал Абад облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү. Жалал Абадтагы балабакчалардын биринде кичинекей баланы башка уруп, мал менен салыштырып дагы бир кызды урган тарбиячы 3 жылга шарттуу кесилди. Бул тууралуу Жалал Абад облустук сотунун басма сөз кызматы билдирди. Жалал Абад облустук сотунун 4 февралда чыгарган өкүмүнүн негизинде тарбиячыга кылмыш жаза кодексинин 234 беренеси бейбаштык боюнча күнөлүү деп табылып, 1 жылдык сыноо мөөнөтү менен 3 жылга шарттуу кесилди. Ошондой эле жабырлануучунун мыйзамдуу өкүлүнө 10 000 сомдук моралдык өндүрүлгөн. Бүгүнкү күндө өкүмгө карата апелляциялык тартипте даттануу келген эмес. Эске салсак, 21 ноябрда интернетте бала бакчада тарбиячы кичинекей балдарга кыйкырып урган видеосу тарап, кызуу талкуу жараткан. Кече саат 23:40 чамасында болгон катуу шамалдын кесепетинен Сарыташ Дароткоргон Карамык уна жолунун 115 чакырымында кар күрткүсү пайда болгон. Анын кесепетинен 16 автоуна 70 жүргүнчүсү менен жолдо калды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча карды тазалоого жол тейлөө ишканасынан бир жүктөгүч жана бир грейдер тартылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин райондук бөлүмүнүн башчысы да окуя болгон жерге барганы айтылат. Тартылган күчтөрдүн жардамы менен саат 00:26 кар күрткү толугу менен тазаланып, жол ачылган. Ал эми 70 жүргүнчү, 55 эркек жана 15 аял киши аталган уна жолдун 108 чакырымында жар башы тилкеси жайгашкан эки мечиттин ичине убактылуу жайгаштырылган. Футбол боюнча кыргыз улуттук курама командасынын оюнчусу Ахледин Исраилов Өзбекстандын футболдук клубу менен келишим түздү. Кыргыз футболчусу Өзбекстандын суперлигасында күч сынашып келген Андижан футболдук клубунун катарына кошулду. Белгилүү болгондой, Ахледин Исраилов Бириккен Араб Эмираттарында өткөн Азия кубогунда Кытай курамасына каршы беттеште гол киргизген. Бул гол кыргыз улуттук курама командасы үчүн Азия кубогунун алкагында биринчи гол болгон. Буга чейин кыргыз улуттук курама команда Асанын оюнчулары Тамирлан Козубаев менен Азиз Сыдыков чет элдик футболдук клубтар менен келишим түзүшкөн. Кече 5 февральда белгилүү португалиялык футболчу Ювентус курама командасынын капитаны жана чабуулчусу Криштиану Роналду 34 жашка толду. Ал Португалиянын Мадейра аралындагы Фуншал шаарында төрөлгөн. Атасы Жозе Дениш Авейру менен апасы Мария Долереш Душ Сантуш Авейру уулунун атын АКШнын 40-чы президенти Рональд Рейгандын атына коюшкан. Атасы жергиликтүү Андориния футбол клубунун администрациясында иштегендиктен келечектеги футбол жылдызынын алгачкы машыгуулары дал ушул клубтан башталган. Криштиану Роналду үй бүлөдө 4-1 туугандын эң кичүүсү.